Наргиза Насырованын өмүрү дал ушул аппаратка байланган. Ал 7 жылдан бери 2 күндүн биринде 4 саат гемодиализ алат. Эгерде бөйрөгүн алмаштыруу операциясы жасалса, илдеттен толук кутулмак. Ага донор болчу тууганы да бар. Болгону чет өлкөдөн жасатып келүүгө каражат жоктугу көйгөй болуп келген. Учурда Кыргызстанда бөйрөк алмаштыруу операциясы жасалып баштаганын угуп, чоң үмүт артып турган чагы. Отурабыз, Кудай кааласа, биз дагы барып операция жасатып келебиз. Донорумуз бар деп? Азырча атам болом деп атат. Эми анализдери жакшы чыкса эле барып операция кылдырып келебиз. 15 000 Түркия менен сүйлөшкөндө 15 000 доллар деген. Анан бизде анча акча жок эле, ошон үчүн жөн эле гемодиализ алып эле жашап аттым эле. Президент Садыр Жапаров бардык муктаждарга бөйрөгүн алмаштыруу операциясын акысыз жасоону тапшырды. Мында бейтапка жалгыз гана донор табуу жоопкерчилиги жүктөлөт. Албетте донор табуу да оңой эмес. Маселен, Гүлмайрам Абдукеримова азырынча донор болчу адам таба элек. Ошентсе да бул операциянын Кыргызстанда жасалып баштаганын угуп кубанган. Анткени буга чейин бейтаптар чет өлкөдөн 70 000 долларга чейинки чыгым сарптап жасатып жүрүшкөн. Донорум жок болуп атат чындыгында. Өзүмүн кызым менен балам берем деп не кылдык. Бирок мен кызым менен балам жашта, аларды да инвалид кылып койбойюн деп ойлоймун. Кызым дагы кичине, балам да кичине. Ошого сал эмне болуп турам да, пересетка кылгым келет мен деле. Бирөө берем десе, пересетка кылсын жакшы экен. Мен деле Бишкектен, Борбордон келдим бияка конок болуп. Жакшы, аябай жакшы. Угутабыз, билетабыз. Жакшы, аябай. Мен ушу 7-8 жылдан бери жатам пересетка и бөйрөгүм ооруп. Мен деле пересетка кылайын дейм, эки почкамы алдыргызгам. Быйыл бирин алдырдым. 7 жыл мурун бирин алдырдым. Азыр почкасы жокмун. Күчүм жетпейт баарыбир. Бирөө берейин дейт, балдарым берейин дейт, балдарым жаш. Биринчи бөйрөк алмаштыруу операциясы февраль айынын башында жасалып, андан бери бир нече операциялар жасалып, ийгиликтүү аяктады. Бишкектеги борбордо күнүнө 2-3 бейтаптын бөйрөгүнө операция жасаса болоору айтылууда. Бөйрөк алмаштырууга кеткен 7-8 000 долларды өкмөт төлөп берет. И это приводит к масштабному и комплексному решению вообще проблем с гемодиализом. И представляете, ежегодно, если даст Бог, и случится это решение, и когда 2700 больных пациентов смогут получить пересадку почек, они могут освободиться от гемодиализа. Порядка 40 миллионов долларов ежегодно общественное здравоохранение тратит на гемодиализ. И эти деньги, освобожденные от этого решения президента, освобожденные от гемодиализа, мы могли бы направить на другие проблемы общественного здравоохранения. В частности, это детская онкология и система онкологии, которая является самой большой проблемой сейчас нашего общественного здравоохранения. Вы знаете, мы должны поддержать эту инициативу. Саламаттык сактоо министрлиги бөйрөккө акысыз операция жасоо боюнча суроолорго жооп берчү дарыгерлердин телефондорун жарыялады. Акысыз операция жасатуудан үмүт арткан бейтаптар экрандагы телефон номерлер аркылуу байланышып, маалымат алса болот. Кыргызстанда 2500 бейтап бөйрөк оорусунан улам гемодиализ алууга мажбур. Алардын гемодиализге кеткен жалпы чыгымы 3 миллиард сомго жакын каражат. Аны мамлекет төлөп келген. Бөйрөккө акысыз операция жасоо менен бийлик биринчиден бейтаптарга жардам берип, экинчиден акча үнөмдөп жатышат. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Оштова.